Адамның өмірінде бірнеше ғайып бар. Қашан қайда туларын ешкім білмейді, қашан қайда өлерін ешкім білмейді. Қашан кімменен жолығасың, кімменен танысасың, кімменен сөйлесесің, беттесесің, мұны ешкім білмейді. Ырысқың қайдан келеді, аны да ешкім білмейді. Неке қайдан, аны да білмейді. Бұл жерде төрелесің, үйленгенің же Қазақстаннан, же Ташкенттен, же Бишкектен, же Оштон, же тұрмысқа шығарыңды білмейсің қаяққа. Ошон үшін бүгін дидар ғайып деген ұшу болот, сіздер менен жүздөшіп отырғаныма, көздөшіп отырғаныма өте чоң шүгір айтам. Анткени адамның жүзінде мейір бар. Кыргызстанды тымак кылыштын бир эле жолу бар. Мүмкін болсо кыргызстандыктар Кыргызстанды кыдырып чыгыш керек. Азыр максатыбыз эмне? Дубайды көрүш керек, Нью-Йоркту көрүш керек, Майамиге барыш керек, Флоридага барыш керек, Японияга барыш керек. Бирок өмүрүндө бир көлдүк, өмүрүндө бир кызыл кыяны көрүп коеюн деген ниет жок. Кызыл кыялык бир жолу таласка барып коеюн деген ниет жок. Таластык бир жолу нарынды көрүп коеюн деген ниет жок. Нарындык бир жолу Ошту көрүп коеюн деген ниет жок. Эмнеге өтө маанилүү? Анткени адамдын көзү түшкөн жерде мээрими махабат алып калат. Адамның көзі түшкен жерде мейірімі махаббат алып қалады. Бұл жерде англисше оқытқан мұғалімдер болса керек, out of sight, out of mind деген сөз бар. Көзден сыртқары болса, көңілден де сыртқары деп. Ошон үшін бүгінгі дидарлашуға мен өте чоң шүгір айтам, чоң рахмат сіздерге. Ушул шүгір демеден ұштан баштап атам, анткени ким егер де адамға рахмат айтпаса, жаратқанға да рахмат айтпайды деді. Біз бардығын рахматтан үйренелі. Адамга рахмат айтканды үйрөнөлү. Эгерде бирөөгө бир жакшылык кылсаң, алсага рахматын айтса дагы бергиң келет. Эгерде рахмат айтпаса, сенин жакшылыгыңды билбесе, кээде жакшылыкка жамандык кылат. Кыргыздын макалдары окумушко дейт. Жакшылыкка жакшылык дейт, ар кишинин белгиси дейт, туурабы? Же болсо эр кишинин белгиси дейт. Жакшылыкка жамандык көр кишинин белгиси дейт. Жамандыкка жакшылык көл кишинин белгиси дейт. Адамдарда деңгээли бар. Эртең менен бир алымыбыз айтып атат. 3 алган деле, 4 алган деле, 5 алган деле экзаменден өтөт дейт. Бирок даражалары бар дейт. 3 өзүнчө даражасы, 4 өзүнчө даражасы, 5 өзүнчө даражасы. Ошон үчүн адамдыктын даражасы айырмаланат, ыймандын даражасы айырмаланат, адептин даражасы айырмаланат. Силерге чоң рахмат. Мен адамдарга шүгүр айтайын деп атам. Ушул жерге убактыңыздарды берип келгениңиздерге чоң рахмат. Мен билем, бул жерде көпчүлүк аялдар экен. Аялдардын колу бошобойт. Кыргызстанда ошондой. Башка Кытайда андай эмес экен. Кытайда көбүнчө эркектери тамак сай деген. Бирок мындай нерселерди биздин аялдарга көп айта бербеш керек. Бир революцияны дыйкандар кылды, бир революцияны жумушчулар кылды, бир революцияны бир өлкөнүн жардамы менен кылдык, дагы бир революцияны дагы бир өлкөнүн жардамы менен кылдык. Ал жерде дагы негизинен айылдыктар келди, дагы бир жактандар келди. Бирок аялдар качкан революция болбосун, Кудай ошондон сактасын. Аялдар качкан революция, ал такыр башка революция. Бул ийгиликтин революциясы, ооматтын революциясы, жакшылыктын революциясы. Ошон үчүн бүгүнкү иш-чараны уюштургандар да негизинен аялдар экен. Бүгүнкү иш-чарага катышкандар да негизинен аялдар экен. Аял дегендин кадырын мурда билген эмес. Тарыхты караңыздар, мейли ал кыргыздын тарыхында аял затын дайыма сыйлап келгенбиз. Бирок ошол эле арабтарда аялдарды аябай кордошкон экен. Өзүнүн кызын өлтүргөндөрдү баатыр эсептеген. Кирилүү көмгөндөрдү баатыр эсептеген. Ошону мактанып айтышкан. Ушунчалык эр жүрөк баатыр арстан катары көрүшкөн. Керек болсо боюнда бар аялды өтүп баратса мелдешип туруп ичиндеги эркекпи же кызбы деп. Анан ошол жерде эле жарып жеңгени сыйлыгын алып аялга ала берчү экен. Сураганда да болчу эмес экен, анын намысын талашкан, анын намысын коргондо эле ишкен болчу эмес экен. Анан жеңил ойлуу эси жок аялдар болсо туун илип коюш экен, калганын келе бер деп. Кийин бала болгондо өзү тандап алчу экен. Атасы ким болот депчи. Эми ошондой замандарды дагы өткөнбүз. Бирок азыркы биздин маданият аялдын даражасын ушунчалык көтөрдү. Аял бул жөн эле аял эмес, аял эне. Бейиш энелердин таманасында деген макал бар, аталардын таманасында деген макал жок. Бир. Экинчиден пайгамбарыбыз өзү айтып атат. Аялдарды эң жакшы ким дейт? Аялдарына жумшак, жакшы мамиле кылгандар дейт. Аялдарга жумшак мамиле кылгандар дейт. Анткени жумшактык ушунчалык жакшы сыпат, бир адам өлүп баратканда шакирттер келип сураган экен. Акыркы кеңешиңиз бизге эмне дегенде оозун ачып туруп тилин көрсөтүп койуптур. Түшүнбөй калат, эмне балекет болду деп. Дагы бир жолу сурайт, дагы бир жолу оозун ачат, тилин көрсөтүп коет. Адам өлүп атканда ушунчалык кыйналат экен. Океан океан сууну ичсе дагы мокум камбачыдай эч качан бир суусаганды камбачыдай суусайт экен. Ушунчалык кыйналат экен. Анан жан алекет деген ушундай болот, жан ачыгы деген ушунчалык кыйын нерсе болот экен. Кудай бетин нары кылсын. Адам өлгөндөн кийин дейт, кайра тирилсе тирилбейм дейт. Неге дегенде аман эсен өлүп алдым, кайра өлгүм келбейт деп айтат экен. Ошончолук кыйналып өлөт экен. Эгерде ыйманы жайында болбосо, адеби жайында болбосо, амалы жайында болбосо. Ошентип кыйналып аткан учурда тигилер да түшүнөт, анткени алым үйрөтүп койгон. Биз устатыбызды кыйнабайлы, сурап деп бирөө айтат экен, бирок сурап калалы деп бирөө айтат экен.
Эм айтат экен, устат кыйналып атасыз, билем, жанашыгы деген кыйын болот, бирок сиз ушул айткан нерсеңиздин бизге сырын ачып кетпесеңиз, өмүр бою арманда калабыз, азыркы илимиңизден бизге пайда болбой калат деп айткан экен. Ошондо дагы бир жолу оозун ачып, тилин көрсөтүп, айткылаш дептир, эмнени көрдүңөр дептир. Тилди көрдүк, тишти көрдүңөрбү? Көргөн жокпуз. Эмнеге билесиңерби? Анткени тиш катуу болчу, тил жумшак. Жумшак дайыма жеңип чыгат. Жумшак болгула, жумшак болгула, жумшак болгула деген экен. Биздин эркектер эмне эле кыйналат, ушу башынан аялдарды башкарабыз деп, катуу кармайбыз деп. Аялды башынан дегендин мааниси такыр башкача. Аялды башынан деген башынан уруп, башынан зомбулук көрсөтүп, башынан сүрүнгөн көрсөтүп, сырын көрсөтүп, кыска убакытта бүркөп башкарыш эмес. Аялды башкарыш мүмкүн эмес. Ашып барсаң деп бир жылга жетесиң, андан ары сырын алдырасың, анан көрүлүктү көрөсүң. Аялды башынан дегендин мааниси башынан адебиң менен өрнөк бол, сөзүң менен амалың төпкөлү өрнөк бол, ибадаттарды кылып өрнөк бол, таза жүрүп өрнөк бол, туура жүрүп өрнөк бол. Аялды башкарыштын бир гана жолу бар дейт, өзүң жаратканга башы, жараткан аялды сага башы берип берет дейт. Бир адам айткан экен, мен жараткандын алдындагы даражамды эки эле нерседен билип коем. Биринчи аялымдын магылган мамилесинен, экинчи эшегимдин магылган мамилесинен. Ошон үчүн аялга сырдуу, сүрдүү болуштун бир гана жолу бар, такыбалык, тазалык. Анткени аял карыз сыяктуу. Сен кандай жүрсөң, аялың аркылуу ошолсун өзүң башына келет. Ошон үчүн аялдардын бүгүнкү иш-чара катышканы өтө маанилүү. Аялдын даражасы биринчи эне катары көтөрүлдү, анан жубай катары көтөрүлдү, анан кыз катары көтөрүлдү. Уктуңуздар эле ушундай бир баянды, ушундай бир хадисти: үч уулуң болсо жакшы тарбия берсең бешке түшөсүң деген уктуңуздар беле? Бирок үч кызың болсо дегени бар, туурабы? Керек болсо эки кызың болсо, керек болсо бир кызың болсо. Кыздын даражасы канчалык чоң? Тайэженин даражасы көтөрүлдү. Апаң өтүп кетсе, тайэжеңе кызмат кыла бер, жакшы мамиле кыла бер, ошол апаңа кылган кызматтын ордуна өтө берет деген. Ошондой эле атанын бир тууган карындаштары бар. Бир тууган эжең, бир тууган карындашың акыретке барганда дейт, сообту берсе ошолор берет, бир тууган эркек бербейт дейт. Бул дүйнөдө эле карагыла, эркек бала курсагы тойсо болду, жыргап жүрө берет. Ойын ойносо болду, курсагы тойгондо апасын эстейт, келип тамакты жейт, анан эшикке чыгып кетет. Акча керек болгондо акча бер дейт, акчаны алат, эшикке чыгып кетет. А бирок кыздар кичинекей кезинен эле пиялаларды ташып, идиштерди ташып, бирдемелерди шыпырып ала коюп, өзү тамдаңдап араң басып жүрөт. Ары жагынан ушундай күйүмдүүлүк бар экен. Мен бир да эркек баланы көрө элекмин, келип атасынын санына башын коюп жаткан же көкөргөнө башын койгондор. Бирок кыздар ошентет. Келип башыңа кысылайт, аял затында мээрим башкача. Ошон үчүн акыретте дагы согун берсе аял заты берет дейт. Ошон үчүн ким аялды ыраазы кылса, ким аялдын батасын алса, ал кем болбойт. Кыргыздарда укмуш сөздөрдү айтат го, ким кызды тепсе кедей болуп калат деген жөнөкөй сөз эмес. Мен карындашымды анчамынча урушуп койсом, Нургуз Кадырбек кызы деген карындашым бар, тим эле тапан. Мен айтам, сен эмнеге чеченсиң билесиңби? Жок, себеп дегенде мен менен урушуп жүрүп чечен болгонсуң дейт. Атам ага болушат эле, бирок атамдын алдында мен бирдеге далилдешке аракет кылат элем. Мен а дегенче ал тататататак деп мен жеңип койчу эле. Өзү чалып койду, мынтип койду, мынтип койду, а деп эле калды, анан атамдын урушу мени угат эле. Ошондо анча мынча урушканда бир таякем айткан: бул кыз конок болот, болгону балам 18 же 20 жыл үйүңдө болот, конок кандай мамиле кылбайт деп. Аял затынын курманчылыгындай курманчылык дүйнөдө болбойт экен. Анан мен кечээ Бишкектен келдим, мурда күнү келдим. Кечээ бир иш чарада болдум, Карасууда болдум, Ошто болдум, бүгүн бул жака келдим. Кайра үйүмө баргым келип калды. Болгон эки күн. Рахмат, абдан жакшы тосуп алды. Кечээ Карасууда да жакшы тосуп алды, Ошто да жакшы тосуп алышты. Бул жерде жигиттер турат, рахмат, кызматыңызды кылабыз деп жүрүшөт. Жараткан ыраазы болсун. Жакшы мамиле, жакшы дасторкон, жакшы шарт, бирок үйүмө шашып атам. Ушул күндөр мага узарып кетти. Байкуш аял өзүнүн өскөн үйүн таштап бирөөнүн үйүнө өмүр бою келип атат. Ошон үчүн келин келген кенч дейт, келиндерди көп кордобойлучу. Азыр аялдардын келиндердин укугу дейт, келиндерди көбүнчө эркектер кордобойт. Кайненелер өздөрү, кайнежелер өздөрү, кайынсиңдилер өздөрү. Болбосо алар да келин болот, алар да келин болгон, көрсөткөнүңдү көрсөтүшүң керек деген бул жакшы нерсе эмес. Жашоонун мыйзамы ушундай: жакшы кылсаң өзүңө, жаман кылсаң өзүңө, өйдө карап түкүрсөң кайра түшөт көзүңө. Кимге кордук көрсөтсөң, ошондон кордук көрөсүң, болбосо кийин башка бирөөдөн кордук көрөсүң. Жараткан ушунчалык адилеттүү. Чөптү кордосоң да көзгө саят дейт. Суу кордогон дейт, кор болот дейт, суу сыйлаган зор болот деп коет. Адам эмне андай эмеспи? Жараткан жараткандардын арасынан эң баалуусу, эң кымбаты, эң бийиги, эң маанилүүсү бул адам. Ошон үчүн адамдын ызат аброю бар. Эшектин ызат аброю жок, аны койсоң тепсең деле кайра байкуш кызматыңды кыла берет. Бирок адамдын ызатын аброюн тебелебей эле. Келин бул
Генш, бюрон, юнегель, вот этот, алуидум, бальк, мережесин, бильвет, алуидум, бальк, балук, тарм, бильвет, тарм, бильвет, тамрам, бильвет, тулет, тарм, бильвет. Анчам, что ушел, лайк, сестер, лупойсо, андаймес, мундай, деп, кордой, рвешкарек. Гелим, бапуш, мусапр, волк, гелет, бахта, петембе, джал, петембе, диган, нет, мин, гелет. Ушел, добр, джахшу, тосуалсан, ханшадай, тосуалсан, гумулю, готорлет. Адам, дин, гумулю, готоргон, бул, аджига, умра, барган, да, чонсов. Ушел, ничун, аял, дардин, сиурмат, нордна, гойоло, бардра, джайна, гелет. Аял затын сиырматын орнына қойылды, барды жайына келеді. Манас атауызда қанекене өзге жүртіңа кетіп атып, шындай аттан еңіліп, бетінен өп, алтыным берекем саға артылып, қамчы шаппасымын деп оғады өріп өткен екен. Ошон үшін аялдарын дұқы көтерілсін, дұқы көтерілген аял дұқы бейік, ер жүрек ұлдарды қыздар тәрбиелейді. Маға бір сұрау берді. Емне үшін деді, азыр Жусуп Абдырахмановтай, Исқақ Разақовтай, Қасым Тыныстановтай, Абдықадыр Рузбековтай, Төрәбай Ғулатовтай балдар көп шықпай тапты. Шында өлі бұл мағайуа қату дейді, анткен мен бұл замандың, жігітемен бұл замандың адамыны. Бұл мағарата айтылған сөзді сен аға жетпейсің деген. Шында өлі біз аларға жетпейді тауыз. Емне үшін дегенде, кейін ошол кіші өз жоп берді. Елші өнергенші дейді, ақылды елден ізде. Біз көйінші стаф ғой олауыз, бір профессор келсе ақыл айтады, бір доктор келсе ақыл айтады, бір қиын келсе ақыл айтады. Жоқ, қарапайым кішілерден кейде сабақ аласың. Кейде шөптен сабақ аласың, кейде құмырсқадан сабақ аласың. Анын ошы кіші айтып отырады, не үшін андай балалар төрелбей айтады дейді. Анткені алардың апалары өздері арам жеген емес, бір екінші балаға арам жедірген емес дейді. Азыр біз қалайбыз ба, қалайбыз ба, арам жедіріп отырамыз ба, адал жедіріп отырамыз ба, бір Құдай тала айтады. Балаға бәрі бір, арам жедіресің бе, адал жедіресің, жей береді, жей береді, жей береді, бірақ алланың ахвалына тәсір етеді, амалына тәсір етеді, әдебіне, иманына, құлық мінезіне. Қиыншылық замандарда да қырғыз ата-енесін таштап кеткен емес. Азыр барыңыздаршы, Құдай бетінің арғысынан шамшы қауыр алып барып тұрамыз. Қарлар үйінде адамдар отырады, балдары доктор науык, кандидат науык, чоң кызматта иштегендер дагы бар. Мен аларды айыптагым келбейт, балким бир Бір жүйесі бар, бір себебі бардыр. Кейде ақсақал кісілер айы ашулы болады. Бірде осы деп гектеп, жектеп, бұрышып, қиқыра береді, бәлкім келін ұшынан тажығандыр. Бірақ мұрда қандай ұлысын таштаған емес, ашқашылық заманда, ашқадан өлген заманда. Азыр адамдар ашқадан өлбей қалды, азыр тоқшылықтан өліп отырады. Тамақ шыншалы көп жейбіз, той арқасынан той, дастарқандар толып тұрады, төгіліп шашылып тұрады. Тоқшылықтан өлгендер көп, подагра орысыменен, ашқазан орысыменен, қан басым көтеріліп, май басып кетіп өлгендер көп. Ушул заманда ата-енелерді апарып тастап қойып отырамыз, не себептен дегенде балдарым неге мерез болып қалды, анткен арам жеп отырады. Арам жесе жүрегі қаты болады, мерез болады дегенді мұрда түсінбей жүрдім әлі. Бұл жерде биологтар отырады, зоологтар отырады, анатомиядан бергендер отырады бәлкім. Ошылардың сұрағыла Жеген тамақ қанға айланады, әрбір қан жүрек арқылы өтеді. Көрдіңіздер бе? Қанға айланады, жүрек арқылы өтеді, жүрекке тәсір бергенін ұшында. Ұшын үшін Құдай бетінің арығылсын. Адамдың жүрегі мерез болса, адамдың жүрегі қаты болса, ал башалғандандағы, башқа шапқандандағы, сайғандандағы, атқандандағы артқа тартпайды. Адам кейпіндегі шайтан деген ұшол, адам кейпіндегі жыртқыш деген ұшол, адам кейпіндегі айван деген ұшол. Азыркы мұғалімдер негізгі миссиясы емне адамды адам қылыш. Айтматтың сөзі бекер емес, адам үшін ең қиыны күн сайын адам болышты. Молдекелер күн сайын бекерінен, күн сайын монша намаз оқу, күн сайын мұндай зиккір қыл, күн сайын тобы келдір, күн сайын шүкір келдір деп жөн айтпайды. Анткені спортсмендер форманы қандай сақтаса, адамдықты сақташандан да қиын. Ошон үшін сіздердің мейнетіңіздер ұшыншалық ұлу, ұшыншалық чоң, балдар қыздарды келсе жақсы болмақ, алға айтып тұрған сөзім, Ким устатты сыйлаваса, ким устатты сыйлаваса, ким устатты сыйлаваса, аға еш қашан елім жоқпайды. Азыр қабалдар оқып тілі атады, әрекет тілі қылып атады, қошымша жеке мектептерге өріп атастар, курстарға барып атады, бірақ кейде елім жоқпайды, анткені устатқа болған сұйырмат жоқ. Ұшыны балдарға айтып қойш керек, кеше бір жерге барсақ, бір жерге ұшында илағыдай болып сөйледі. Мұрда деп, ата-енелер менен біз деп, мұғалім айтып атады. Бірігіп алып, балдарды бұрысқа тақай тілек, азыр андай заман болбай қалды, азыр бала менен атене бірігіп алып, бізді бұрысқа тақып атады деді. Баласына айтасың, дейсің, көктел, қаяш айтады, сен ұқпайды деді. Анан атаңды шақыр, апаңды шақыр десең, атасы апасы келеді, апасының қолында автомат, атасының қолында пулемет деді.
хикмат деген, данышмандылык деген бар. Сен болушкан балаң, сен өзің ашкага алып, тойгозгон балаң, сен уктабай, уктабасын деген балаң, мен орусам да бул орубасын деген балаң, базарга чыгып, суукта, суук өткөзүп баккан балаң, эгерде ошондой болушуп жаман чоң айтып койсоң, кийин сен ушунчалык кыйнайт, анчалык сени КГБ да кыйнабайт, бандит да кыйнабайт, ууру да кыйнабайт, душман да кыйнабайт, ит да кыйнабайт, чөө да кыйнабайт. Кудай ошондон сактасын. Аркада калган эң жакшы байлык дейт. Бул тарбиялуу бала, адептүү бала дейт. Эң жаман дагы ошол. Анткени кыргыздын дагы бир макалын айтайын. Анткени маданият дегенде опера, балет, театр түшүнбөңүздөр. Кыргыздын наркы, салты, макалы, накылы, акылы бардыгы маданият. Ушул жерде бир макалды айтайын. Баласы жаман чыкса дейт, атасы жакшы болсо дагы дейт. Ат үстүнөн ит кабат деп коет. Баласы жакшы чыкса, атасы жаман болсо төрдө отуруп сыйтабат деп коет. Ошон үчүн балдарга көп болушу бербеңиздер. Баланын каалаганын берүү, каалаганын жедирүү, ичирүү, бала кыйналганда анча-мынча бир проблемага түшүп болгондо болушуу баланы жакшы көрүүгө кирбейт, бул баланы бузууга кирет. Туура айтып атат кечеге жеке. Мен баламды багып атам, сен бак дейт, атты бак, итти бак, кушту бак, тоокту бак, баланы тарбияла. Москвага кетебиз, тияк бияка кетебиз, аларды айыптабайлы, байкуш жөн кеткен жок, жыргандан кеткен жок, ал жактан каалаган жиберип атат, акча жиберип атат, бул жакта керек болсо жеке менчик мектептерде окутуп атат, курстарга алып барып атат, ичем деген ичирип, жегем деген жедирип атат. Бирок ошол балдарга бул таасир этеби, этпейби, бул башка кеп. Анан багып атам дегенди тарбиялап атам деген менен айырмалабыз керек. Чындап эле итти деле, кушту деле, питти деле баксаң болот, бирок адамга тарбия өзгөчө керек. Адам тое турган нерселер бир эле оюн менен тамак эмес, адам мээримге тоюш керек. Байкасаңыз, менин бир кызым бар, мышыкка окшош, келип алып эле ушу канча 24 саат кучактасаң, ошо 24 саат болуп кучактап жүрө берет. Буяңга өтүп бир мышыкты эркелеп, буяңга өтүп бир мышыкты эркелеп. Дагы чоң кызым керек болсо аны өпсөң анча жактыра берет. Адамдын табияты ар башка болот экен. Эми ошол кызыма мүмкүн болсо көбүрөөк кучакташым керек. Кучактаганың, жылуу сөз айтканың, бетинен жыттаганың бул мээримиңдин өткөнү, мээримге тойгозгонуң экен. Адам баарына тоюп, бирок мээримге тойбой калса, адам дагы суу сыяктуу. Физикадан бергендер билет, суунун сыйымдуулугу деген тематиканы. Жай менен күндүн жылуулугун сиңире берет, сиңире берет, сиңире берет, кыштын күнү ошону кайра чыгарат. Анын сыйымдуулугу аябай жогору. Адам да ошондой, эмнени сиңирсе кийин ошону чыгарат. Комплиментти сиңирсе, комплимент чыгарат, жакшы сөз сиңирсе, жакшы сөз чыгарат, зомбулукту сиңирсе, зомбулукту чыгарат, уят сөз сиңирсе, уятты чыгарат. Ошондой эле мээримди сиңирсе, мээрим чыгарат. Азыр биздин балдар жакшы сөзгө тойбой калып атат. Анын бир далил ушул, үйгө барса деле бирдекени апасы изде деп, таппай калса сен тапчу белең деп баштайт. Каякта десе асманды карабай, жерди кар, азыр мен барсам өлтүрөм деп айтат. Каякта апа десе мен чөнтөгүмдө дейт. Мойнуңду жылып коем дейт. Бирдеке кыла албай калса сен качан колуңа келчү эле, качан деп атып баланын өзүнө болгон сыйурматын, ишеничин талкалап коюп атабыз. Мектепке келгенде деле анча мынча ачуу калдырганда эшек, чочко, адам болуп койсуң, эки коем айдап чыгам, өлтүрөм, көмүп таштайм, кирпичин күйүп таштайм деген сөздөр айтылып кетет. Баланы 10 жыл эшек десең ошого ишенип алат экен, мен эшек эле экенмин деп. 11 жыл айтат экен, эжеке мен ишендим, мен эшекмин деп. Ошентип отуруп денийлерди эшек кылып коюш оңой эле болуп атат. Мына Кулатов атабыздын азыр музейине барабыз. Кулатов атабыз шахтада иштеп жүргөндө дагы министр Кулатов, төрага Кулатов деп жаза берчү экен. Көрдүңүзбү? Адамдын клеткалары адамдан буйрук күтөт. Кандай сөз сүйлөсөң, кандай буйрук берсең ошону аткарат. Ошон үчүн балдарга көбүрөөк жылуу сөздөрдү айталы. Анткени эмне десең байкуш эжекелерден эмне үчүн жылуу сөз чыкпайт? Анткени булар да жылуу сөз укпайт. Мейли ал бала бакчанын эжекеси болсун, мектептин эжекеси болсун, мектептеги директор, завучтар алтынын берекем жакшы деп атасың, сен өтө жакшы адиссиң, өнөгүң жакшынакай экен, бүгүнкү маанайың жакты, бүгүнкү сенин сүйлөгөнүң жакты дегендерди уккандар азыр эле болсо керек. Кагазын гана бүт кабак түйкөмөй, кабак бүркөмөй. Японияда жүрдүм, алар мындай жылмайып жүрөт, бирок адамды карабайт. Америкада жүрдүм, алар адамды карап тааныбаса деле көзүңө көзүң чагылса хай деп жылмай өтүп кетет. Ушундай сүйүнөсүң, кечки адам издейсиң, мен да бирөөнү хай деп коеюн деп. Германияда жүрдүк, алар деле жылмайып жүрөт экен. Англияда жүрдүм, Англияга барган жок, бир англичандарды да көрдүм, алар да жылмайып жүрөт экен. Бүт дүйнөнүн проблемасын чечкен бир эле кыргызстандыктар болуп калды, байкасыңар. Ушул жерди жазып коюш, ушул жерди 1 сантиметр көтөрүп коюш, бир тыйын кетпейт, ушунчалык оңой нерсе, ошол да бизге кыйын болуп баратат. Өзгөчө үйдө аталар аялдарга комплимент айтканда эжекелер ошол сөздөрдү балдарга чыгарып бермек. Алар силерге комплимент айткан качан билесиңерби? Үйлөнөрүн алдында.
Алтыным берекем, жаным, сендей сулу жок, сендей кыйын жок, жүзүң панардай, өзүң жанардай, мурдун комуздай, оозуң оймоктой, кашын карлыгачтын канатындай, сен үчүн өлүп алам, мага тий деп атып, тийгенден баштап комплимент жок. Бир эле комплимент бар, тамак ажамышат деген. Эштен кирип келип, ошончо кылып канча иштерди бүтүрөсүң, бир кийим жерде жатып ошону көрөт да. Муну эмне алып койгон жоксуң? Берде адам барбы же жокпу? Элдин катынын көрсөң көзүң күйөт. Үйдө кайнына күтүп турат. Сенден көрө асанын кызын алып берсең болмок, кечке телпектеп мектепте жүрөсүң, айлыгың болгону 8000 деп. Келип алып да кагазын жазат. Себеби эртеси завуч менен директор турат, кабак кашын бүркөп. Анан бир жакшы сөз укпаса байкуш, кажалат болсо, мугалимдерден кайсыл жакшы сөз чыгат. Ошого бул жерде эркектер турат, анчамынча эркектер турат. Айтат го жана кудулдардын бирөөсү, кыздар кызгалдактар, эркектер кокот экенектер деп. Бул эле ошондой көзгө көрүнүп атат. Тарсеткендин баары тамаша. Бирок ушул жерде турушат, ушул досторго айтыңыздарчы, комплимент айта турган жыл кыла алышыны деп. Үйрөнөлү, аз кече балдардан сурап атам, үйүңөргө барсаңар, атаңар, апаңарды карап алып, жаным, мен сени сүйөм десем, эмне деп ойлойсуңар? Десем, жаш балдар ич эзилгиче күлдү. Мына булар көрдү. Биринчи, экинчи класстын балдарынан бери күлдү. Анткени алар өмүрүндө уккан эмес бул сөздү, Кудай кааласа укпайт дагы. Анан таң каласыңар дейм, кантип эми баланы көрүнчө сүйөм деп айткан эми туура эмес деп өзүңөр деле айтасыңар. Бирок ошол эле атасы, ошол эле апасынын баласынын көзүнчө деп сөксө, о, нормальный эркек. Өзү кайсыл туура, кайсыл туура эмес. Өзбектердин киносун кара, мен сизди себем, баласынын көзүнчө айтып атат. Орустарды карагыла, дорогая, я тебя люблю, без тебя не могу, ты мне нужна как воздух и вода деп айтышат, туурабы? Англисче darling, I love you so much, I cannot survive without you, don't, please don't leave me дегендерди айтышат. Түркчөнү карагыла, көрүп атасыңар, азыр жеңелердин эң жакшы көргөн жана Кемаль деген жигит. Мен сени севиорум Аллах үчүн дегендерди айтышат. Бала чакканын көзүнчө эле. Кыргыздын сүйөм деген угул эле. Сүйөм дегенде кичине соем деген окшоп кетет. Ошон үчүн айта турган аялың айтпасаң бул сөздү кимге айтасың? Ушул сөздөрдү угуп турса аялдардан жаман сөз чыкмак эмес. Жаман сөз чыкпагандан кийин жакшы сөз чыгат, жакшы сөз чыккандан кийин балдарга ошол сөз сиңет, ошондон өткөн мотивация жок, ошондон өткөн көңүл көтөрө турган нерсе жок. Балдардын көңүлүн көтөрөлү. Мугалимдин милдети эки коем деп коркутуш эмес. Мугалимдин милдети, эми силерге акыл айтпайм, мен да мугалим болгонмун, өзүмдүн тажрыйбамдан айтып атам. Адамдын потенциалын ачыш. Кээде 5 окуган балага караганда 2 окуган балада тигиде жок жакшы сапаттар бар. Ошону көрүш, ошону ачыш. Кудай билет. Азыр любимчик, не любимчик кылып бөлүп коесуздар, ошондо көрсөтпөш керек. Анткени бала баарын сезип турат, билип турат, муну жакшы көрөт, муну сүйөт деп кызганыч пайда болуп, тигине да жек кылып калат, сизге да ишенбей калат. Ошон үчүн сүйсөң да көрсөтпө, баарына бирдей мамиле кылып, өтө маанилүү нерсе. Мугалимдин милдети чындап эле адамдын мыкты жерин табыш, ачыш. Эйнштейн деле адам болбойт дегенген кээ бир мугалимдер, мындан адам чыкпайт, мээси иштебейт деп. Эң тарыхтагы ийгиликтүү бизнесмен, илимпоздордун бири ким эле жанагы апасынан кат келген, свет ойлоп тапкан Томас Эдисон. Ошондо айткан экен, адам болбойт, муну өзүң эле окутуп ал, бизге жарабайт бул депчи. Бул бир. Экинчиден билбейсиң, келечекте сен кимден сый урмат көрөсүң? Эки алган баладанбы же беш алган баладанбы? Беш, беш, беш деп жүрүп адам өзүмчүл болуп калат, текебир болуп калат, кийин ошол текебирдигин сага да көрсөтөт. Көрмөксөң болуп, билмексең болуп, кабар албай, учурашпай, бирок эки алган балаң ошондон сый урмат көрүшү мүмкүн. Эжеге жеткизип коеюн, кызматыңызды кылып коеюн, батаңызды берип коеюңуз, саламатсызбы деп. Ошон үчүн азыр бөлбөгүлө, ставка койбогула, Кудай таала билет. Кимден жакшылык көрөсүң, ким олуя болот, ким аалым болот, ким ийгиликтүү болот. Балким сен эң жакшы көргөн окуучуң, эң жаман көргөн окуучуңдун колундагы бир акыркы кызматкер болоптур. Келечекте эч ким билбейт, бул да айып нерсе. Ошон үчүн адилеттүүлүк бул өтө маанилүү нерсе. Сиздерден суранат элем, ушу балдардын потенциалын ачыңыздар. Аларды эки коем, эшексиң, чочкосуң деп ачуумун айтып алабыз, бирок бар мүмкүнчүлүгүн жаап коюп атабыз. Мен да мугалим болгом, бир окуя эсиме түшүп кетти. Бизде бир бала бар эле, атынан бери эсимде бар. Дайыма кол көтөрүшөт. Адамдарды сурайм, окуучуларды, студенттеримди. Юрфакта мугалим болгомун, 5 коем, 4 коем, көңүлүн көтөрүшкө аракет кылам. Анан бир бала бар, такыр үн чыкпайт, такыр үн чыкпайт, такыр үн чыкпайт. Анан акырын бир күнү ушундай ыңгайын келтирип туруп, жакшынакай тургузуп туруп, ал ооба дей турган эле бир суроо бердим. Ушундай болобу десем, ооба деди. Мындай болобу десем, жок деди. Мен пас берип адам. Анан мындай кандай болот десем, бир сөздү айтты. Акырын келип туруп журналды бир бааны койдум да ошо балага. Билесиздерби, жаап коюп мугалим журналды алып чыгып кетет. Мен таштап кеттим ошол күнү. Сен апарып кой деп. Сен журналды таштап кеткенден кийинки студенттердин биринчи аракети эмне болот? Келет дагы
өздерінің балаларын көреді. Атселе балағы, баяғы баланың тұшында 5 тұрады. Елестет көрмеле? Оздыр ашылып. Анан кейінгі сабақта шында ағылып баяғының көңілін көтеріп тұрып, бірдеге сұрасам, 2-3 сөзді айтты. Үшінші сабақта бірінші жол қолып өтерді. Андан кейінгі, ұшу әр бір әрекет қылған сайын 5-ті қоя бердім, 5-тер тізіліп қалды. Өмірінде байқұш 5 көрген емес екен. Байқұш 5-ті көргенде шалқасынан кете іздеп барып, өңімді түшінбі деп, ұшыншы жыл ағаймаға ішеніп отады. Ағай, мен де адам екенмін деген сезім келіп, сабақты жақсы оқыған бір жерде барсам, ГРС-те бір жақсы қызмет істеткен ұшы бала. Ошон үшін бұл бойынша дағы бір оқия бар. Менің бір Нұр Камиль Абдуллаев деген досым бар, ошоның кітебінде шыққан бұл әңгімесі. Ештен керек, әр бір класта байқасаңыздар бірден бала болады, ошоны таңдап алышады, ошоны масқаралаш үшін, мазақташ үшін. Байқасаңыздар, бүт класс ошоны мазақтайды, ошоны масқаралайды. Ошоның үстінен гүлішеді, телпектей тебелешеді, талпақтай тапташады, ошоны оны рахат алышады. Бұл баланың табиаты ұшындай, адамның табиаты ұшындай. Чоң ойғын біз делеге де бүрін қақшықтаймыз. Қақшықтаған, шылдыңдаған, кеше өлтіргендей, зина қылғандай, процент қақшы бергендей чоң күні, бүрін қақшықтамас керек. Алла Тала қадырзат қаласа алмастырып қойышы мүмкін, анын орнына сені қойып, сенің орныңа аны қойып қойышы мүмкін, еш кем емес. Анан бір бала тұрады деді, ошол бір баланы адамдар, класташтары мазақтаған білбейт екен, қапыстан әлі мұғалім тұр сен жоқ бер десе, тек ақырын тұрса дұу гүлі ешті деп бардығыз. Бұл екалар бұл сөйлебейді, бұлдан сөз шықпайды, ағай бекерлер тұрғыздыңыз. Бұл өмірінде бір үш алған емес, бүт екалар, ептеп сіптөлі келеді. Деген сөзді қауы, ұққаннан нөттір бір балам деп қойды. Анан бір жолын табаттағы сабақтан бар өрілі дейді, жаңа олан алып қалады, алып қалған ақырын башынан сылап, атын кемелі тегі бұ деп, баланы атыс үшін бірінші жүрегін алыс керек. Жүрегін алыстың 4 ережесі бар. Бұл мен айтқан нәрсе емес, алдындар айтқан нәрсе, естіп қалыңыздар, болса жазып қалсаңыздар да болады. Біріншісі салам айт деп. Балаға салам айтсаңыз, ассалам алейкум, қандайсың балам деп қойсаң, балаға дейм кедей сағылған сөз күшеді. Екіншісі белек бер деп. Алда түсінігінде бір дегі бар екен, конфет жейсің бе деп конфетті беріп тұр. Бұл жағынан мен өзім кішкене қосымшалап қойғанмын. Анан кейін ручка беріп тұр, қалам беріп тұр. Анан басынан сылап отырып, үшінші ережесі бар, үшінші ережесі комплимент айтыр. Мақташ тұра емес, адамның бетіне мақтасаң ғана мойнын сындырған менің бар. Анткен мақтауға ешкім татып тұрмас. Біз әрбір өз білеміз. Бізде қаншалық адамдар жақсы ойлы болсын, өзіміздің кемшілікті өзіміз білеміз. Анан жақсы жақтарын айтып қойшы, бұл жақсы нәрсе, комплимент деген ұшы болады. Анан төртінші арқасынан тілек қылыш дұға қылыш. Шон бардың сақтаған ғой мұғалімі, менің ойымша. Анан айтады екен, екеуіз бір деген келісек болу, бірақ сыр болсын дейді. Мақұл, ешкім ештеңе айтпайсың ба? Екеуіз де білеміз, мақұл. Анан бір деген жазып береді, мынаны оқыңшы дейді. Оқығаннан кейін тағы бір оқысаң дейді. Оңайлау екен дейді. Ертең үшін жаттап кел, бірақ ешкімге айтпа дейді. Анан мен сұрағанда ғана айтасың дейді. Мақұл. Кетеді, келеді, ертесі жаңа тема, кім біледі, ешкім білмейді. Андан сұрайды, мұндан сұрайды. Анан баяғы олан тұрғысадағы ду гүлует. Тегі ол ақырын жоқ беріп қойыпты. Оздарын ашып қалысады класташтар. Кейінгі жолы дағы таталырақ тапсырманы құдым ошентіп тұрып тапсырады. Ешкім жауап бере алмайды, баяғы ола жауап береді. Ошентіп отырып, үшіншіден бастап өз қол көтере бастайды. Әрекеттене бастайды. Бара-бара ошол бала кластың алды болып, мектептің алды болып, кейін профессор, докторын алып болған екен. Ошон үшін баланы мақтаңыздар, екі қолып қойшың ғойлай, ұрысқаның үші. Сия деле кетпейді тағы. Бірақ көңілін көтеріп, сен жақсы, сен жақсы, сен жақсы деген сөз. Ұшы жас баламенен еркек кішіге бірдей мамыле керек. Кейде еркекке теңелестер, тірешестер, еркек мұндай болғанменен көңіл айвай нәзік болады. Ошо үшін еркекке деле сен жақсы, сен жақсы, сен жақсы деп, еш кешіп кеткеннен кейін сенден гөрі ит жақсы деп қойып жасай берсе. Мен дайым айтам, күйең жініңе тиісе суретін чоң қылып шығар бар, бұл өзіне көрсетпе. Ал кеткеннен кейін ақырын, ашын келгеннен кейін суретті ел, қолыңа перчатканы тағын. Кишке қой, басқа қой, Конордың приемы менен, тізе менен өзөртөтеп, айланып келіп басқа деп, аны алып алып тұрып, жығып алып тұрып шыққан ақ менен жанш, жиңгесе түкір, тевеле, ух деп шыққаннан кейін ақырын суреті жоқ қолып жоқ қылып тұрып, орнына жаңа сурет іліп қой. Ошол нәрсе қатып бір энергетиканы шығарады. А біз болсам не қыламыз? Кечінде келсін. Деген сайын, әрбір гүлген сайын, шифрватта бір гүл қойып, бірдегесіне келді де. Әпартта, ошоның бар компромат. Кешінде қайтыша ментос олауыз, мейлі күйе әптеп шыдайды байқыш. Не үшін қайнаталар менен келіндер біргіп кетеді, екі өтен бір адамдан құрдық көргендерді айтсақа құдылар. Ошоның үшін аял кеші төрт жағынан еркектен алды дейді, бірінші сөйлес жағынан, екінші иләс жағынан, үшінші сабыр жағынан, төртінші тұрықтылық жағынан. Аялының көзін қарап ұғыс керек дейді, бір ұқпас керек дейді. Шында ұғымыш болып тұрып дейді.
Мерседестер қанша болып қалдық, ошоны ойлануыңыз керек. Бизнесті ойлануыңыз керек, биылғы сайлау қандай болады, оны ойлануыңыз керек. Карьерасын ойлануыңыз керек, шаруасын ойлануыңыз керек, баласының оқысын ойлануыңыз керек. Бірақ сөзді оқымақсам, ұғымыш болып, ұқпас керек дейді. Танкені байқұш аял дейді. Тілімен, ділімен айтпайды дейді, бұлған тілімен айтады. Анда да шайтан жазып берген, бұлған ошол дакылат оқып беріп отырады дейді. Ошон үчүн бүгүнкү иш-чарага көбүрөөк эркектер катышса жакшы болмок, анткени эркектер ойлоп атат, китепти аялдар окуш керек, бул туура эмес. Китепти эркектер окуш керек. Анткени эл баштаган көбүнчө эркектер. Сөз баштаган эл баштайт деген сөз бар. Сөздү китептен албасаң каяктан табасың? Бул бир. Экинчиден аялдын кулагын тойгозуш керек. Эл анан өмүрүндө китеп окубаса кантип тойгозот? Жалаңаз бир коем, тишиңи сындырып коем, эме үтүктөпсүң, мынаны жуапсың, балаң карабайсың дегендер менен эле толтуруп атат. Ошон үчүн өздөрү жакшылык көрүп атат. Кудай буруса 60 чыгат, 70 чыгат. Ошону ушундай өчүн алат, ушундай өчүн алат, ушундай өчүн алат, ошону түшүнбөй атабыз. Ошон үчүн эмитен эле жылуу сөз менен толтура бер, жылуу сөз менен толтура бер. Аялга гүл бер, аялга шуба алып бер, аялга машина алып бер, аялга квартира алып бер. Бири дагы кулагын жылуу сөз менен толтурганчалык аракат бербейт экен. А сөз оңой эле нерсе, бир тыйын турбайт. Алтынын берекем, дагы бир комплимент. Китептерден окуп кой. Ошон үчүн аял баягын турушуп атканда дейт. Ушундай карап тур дагы дейт, акырын, бүткөндөн кийин болдуңбу деп туруп, көз тиеле көркөмүңдөн сүрдөймүн, көрбөй туруп кирпигимди ирмеймин, билемин күн чыгыш жактан чыгарын, сенин кайдан чыгарыңды билбейм деп кетип кал дейт. Өзү деле түшүнбөй калат, эмне балекет айтып койду деп. Капа болоюн десе жакшы сөздөр, сенин кайдан чыгарыңды билбейм, билемин күн чыгыш жактан чыгарын. Бул менин сөзүм эмес, бул Жолу Мамытовдун ыры. Эгер да ал китепти окуп алсам каяктан жаттайт элем. Ошон үчүн эжекелер, китепке ынак болгонуңуздарга чоң рахмат. Ошон үчүн өткөндү казып бербеш керек экен. Аял бирден укпасын экен да. Айтат го, аял менен балага сыр айтпа деп. Сыр айтып эмне кыласың? Аялдын үч сыпаты бар, эркекте жок. Биринчиси сөз ташымай, экинчиси тарынчактык, үчүнчү ата андашмай. Ошол ата андашуу болгон үчүн а бересиң деп атышат да. Байкуш жүрөгү таза кыз экен, ошону бекер эле чыгарып ийиптир. Ичиндеги сыртында кыз экен да, абдан жакшы кызкен. Кийин уялып, ыйлап, ооруп калганын угуп, карасаң уяты бардыктын белгиси. Бирөөнү шылдыңдаган да туура эмес, бирок а бересиң деген мен ошо маанайда айтып атам. Ошон үчүн антраманын 2009 жылы жаза баштагамын, Япон керемет сыры менен бир эле мезгилде баштагам. Япон керемет сыры деген китебимди алып келдим, эсинен айткан дурус, бирок көп алып келе албадым, анткени биринчиден жол, экинчиден китептер аз эле калыптыр. Аларды алганча келдик. Анан чын-чынына келгенде биринчи апасы эмес, атасы эмес, апасы кеткен, апасы өлгөнүн жазайын деген, бирок ойлоп көрсөң башыңан өткөн нерсени көбүрөөк түшүнөт экенсиң. Менин атам өтүп кеткен, апам бар. Биринчиден апасы өтүп кеткен деп жазсам, апама катуу тийме. Апам аябай жүрөгү назик киши. Балам неге муну жазды экен деп. Анан чындап эле атак алмаштырган деген ушунчалык жеңил кетти. Кайсы бир деңгээлде өзүбүздүн башыбыздан өткөн окуя, өзүбүз таткан тагдыр ушул. Атам раматылык 51 жашында кеткен. Мен окууну бүткөнгө бир жыл болду эле, университеттен мугалим болуп иштеп аткамын. Менин нанымды эми жегенде кетти. Ошол больницага улам жата берчи, эгер бала больницага жатып калса, ооруп калса, ата менен апа уктабайт. Ушунчалык санаа тартат. Атам 9 жылдан бери ооруса, эми ооруп айга берет деп жүрө бертин. Атам бир 80ге чыгат деп ойлочу элем, жок эле дегенде. Кудай таалымага убада берип койгонсуң. Анда бир жолу жатып калыптыр, иштен келет, тийип коюнчу дедим, чөнтөгүмдө 100 доллар, биринчи жолу айлык алганым ошо болчу. 100 доллар. Элестет көр, ал заманда 2000 жылы 100 доллар чоң акча эле. Бир фондко кирген мен, ошол жакта юрист болуп иштейт элем. Анан атам акырын чыгып, балам апаңа барып акча алып келип берчи. Атам акча алуу киши эле, бирок жанында акчасы калып атыптыр. Азыркыдай сотка жок заман эле, билесиздер да. Анан апаңды таап акча алып келип берчи, үйгө чалсам албай атат дедим. Байкуш апам эшикке чыкса эркек, үйгө кирсе аял, атам ооруп атат да. Дүкөндө ишти караш керек, анан бирөөнү бала бакчага алып барыш керек, дагы бир небереси ооруп аткан болуш керек эле. Биздин да кийим кечебизди жууйт, ушинтип жүргөн учур болсо керек. Анан ойлодум, ушул акчасын алып келип эле бербейинби, 100 долларды бербей эле койбойм. Анткени ансыз эртеге булардан сурайм. Ошондон көрө жанымда болсун, буга мен киного барам, достор менен жүрөм, кийим алам, кичине өзүмдү көрсөтөм. Мындай бир билесиңер да, жаш балада ушундай сезимдер да. Андан көрө алып келип берейин, бул деле кызмат да деп ойлодум, бирок эмнегедир айттым. Ата, жанымда акча бар дедим, менде 100 доллар бар. Атам таң эле калды. Анан Ошту билгендер билет, Оштогу ооруканада жөө базарга түшкөнмүн, арзаныраак дары табайын деп. Алдым, дарыны таптым, атама барып бердим. Ошондо атам ушундай карады, кайраттуу киши болчу, бирок эмнегедир көзүнө жаш келди. Анан алаканын ушундай кылды да, бирдекелерди кобурап, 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 ушундай бетине тартты, мага берген батасы. Атам менен эң акыркы көрүшкөнүм ошол болду.
Эң ақыры сүлешкен ұшығыл. Баяғы кетіп атқанда балам бара берді батпайбы. Емі байынсада емес, ұшылар бүт есіме келді жызған. Мен бірақ білген емес, атамын ақыры жыл көріп атқан. Атамының бешінесінен бір ғана жол өптім. Ертеге жерге беріледі, поз үйді жатқанды. Шығарма дұшы ері болсы керек, баяғы бешінесінен кіріп. Ұшығы кемдің атасы болсы, көп-көп бешінесінен өп қалыңыздар. Қолдарынан өп қалыңыздар. Апалардың қолдарынан өп қалыңыздар. Шыншалы бақыт екен, атаға деп сөйлеген. Еткенде қызым қыштың күні мороженый алдырам деп отады. Апасы болып айтады, біз азыр тамақ орайды жөтелет депші. Бірок қызым апасынан толқ шықпашын білет, маға келу алып, ата, алып беріңіз болғанда да мұндайын, ата, ата, қарау отырып, ата деген сөзді айтқанда чоң бақыт екен, елестет көр, азыр мен ата деп өркілейін дейім, ата деген атам жоқ. Бір үшір келеді, адам айрылмаған ешкім жоқ. Кемді жақшы көріп, бар айрыласын. Ошон үчүн ата, апа деген сөздүн өз эле бакыт. Кээ бир адамдар бар, апа деп чалайын деп, апасынын телефону турат, апасы бул дүйнөдөн өтүп кеткен. Мен бир адамдын ырдык калган, бир эле ойлончу, бир эле ойлончу дегендер апасына ырланыр экен. Тиги дүйнөдөгү апасы кантип келип өптүрүп кетет. Ошол өп алыш үчүн, апанын жыты үчүн, апанын мээрими үчүн бүт байлыгын бергенге даяр болсо эле ошол киши. Ошол дүйнөбүз, ошол бактыбыз, ошол дөөлөтүбүз бет маңдайда турат. Кээде жаратылуу салам айтпайбыз. Төрт нерсени көрүп отурсаң дейт. Жөн эле сооп келе берет дейт. Молдукелер айтат, ажыга барсаң дейт. Бул жерде эжеке өзү ажыга барып келиптир. Кабаны карап отурсаң жөн эле сооп келе берет дейт. Ыйык куранды ачып отурсаң билбесең да сооп келе берет дейт. Анан апаны атаны карап отурсаң жөн эле сооп келе берет дейт. Анан аалымды карап отурсаң. Сиздер да аалымсыздар. Муга окуучулар билсе сиздерди карап отурган кандай сооп экенин. Кадырыңыздарды билет эле. Чындап эле апаны карап отурсаң, апаны мындай карап отурсаң, дүйнөдө эң сулуу аял болсун мейли. Мындай бир карап, жакшылап карап отурсаң, кемчиликтер көбүрөөк көрүнө баштайт. Жарк деп көрүнөт, бирок кемчиликтер көрүнө баштайт. Бирок апаң мындай карап отурсаң, сулуулугу чыга берет, сулуулугу чыга берет, чыга берет. Апанын сулуулугу башкача болот. Башкаларга көрүнбөгөн сулуулугун Аллах Таала пардасына чыгарып көрсөтөт экен. Ошон үчүн менин тилегим ушул аталарды, апаларды кадырлап калалы. Каармандын бүт тилектери аткарылды. Ал президент болду, ал бай болду, ал бий болду, ал таасирдүү болду, дүйнөгө атагы чыкты. Бирок ошол арманы кала берди. Азыр эгерде дейт, мен атам тирүү болгондо бул жака келип арык каз десе, жер кар десе ошондой эле кылат элем дегендей бир арманы бар да. Дүйнөдөгү эң чоң бийлик, эң чоң карьераны коюп туруп, атаңа кызмат кыласыңбы, атаңдын бир сөзүн аткарасыңбы, эмне кыл десе баарын даярсың болсо мен атамдын кызматын тандайт элем деген жери бар. Анткени бейиш энелердин таман астында ата бейиштин ортоңку эшиги. Ошон үчүн китепти окуганыңыздарга чоң рахмат. Кудай Таала бизди китепке ел койгулсун. Көбүрөөк китеп окуйлу, сөз баштаган эл баштайт. Today's reader, tomorrow's leader деп коет. Бүгүн ким китепти окуса эртеги лидерлер ошолор болот. Азыркы чоң компаниянын башчылары, бизнесмендер ошолордун баардыгы китепти окугандар. Ойлоп атат, эртең бир күн бизнес кылам, китеп эмне кереги бар? Бизнеске эң керек нерсе идея, эң керек нерсе сүйлөшө билүү, ынандыра билүү, жаңы ойлор. Жаңы ойлорду каяктан билесиң? Кытай мурда фантастикалык чыгармаларга уруксат бериш эмес экен. Азыр фантастикалык чыгармаларды элине көбүрөөк окутуп атыптыр. Анткени жаңы технологияны, жаңы роботту, жаңы нерселерди фантастиканы окугандар ойлоп табат экен. Ошон үчүн адепти окуйлу, ыйманды окуйлу. Эми китеп дагы коркунучтуу нерсе. Кээ бирлери бар, ачасың, адамды кайра бузат. Ошон үчүн аял тандаганда абайла дейм, күйөө тандаганда абайла дейм, дос тандаганда абайла, китеп тандаганда абайла, кесип тандаганда абайла. Китептердин арасында деле ашык бир 10% болуш керек, ошолордон тандап өзүңүз окуйлу. Анан бирөөнүн сыпатын өзүң тааны, башка бирөөгө таанып, ошондо аны рекламалайсың. Китепке сүңгүп кирип сыпатын тааныгандан кийин анан балдарга сөз өтүмдүү болот. Бир аалым болгонго агалымга бир аял келет. Менин балам таттууну көп жеп атат, тиши түшүп атат, сөөгү катып атат. Айтып койчу. Сиз айтсаңыз элдин баары угат, мен айтсам укпай атат. Таттуу жебесин десе 40 күндөн кел деген экен. Арадан 40 күн өтөт, эми адам билесиздер күткөндө убакыт кандай кыйын өтөт, кандай жай өтөт. 40 күндөн келсе бир эле сөз айтыптыр, балам таттууну жебей жүрө десе болду акса сиз айтсаңыз жебейм дептир. Анан баласы таттууну көрсө тура албай калчу экен, сынап алдына момпосуй балды койсо бала карап да коюп атыптыр. Анан таң калат, ойлонайын, болгону бир оз сөз экен. Ушуга 40 күн күттүрдүңүзбү десе, ошо сен келген күнү өзүм дагы бал жеп, момпосу жеп алдым эле деген экен. Ошондон баштап токтоттум, 40 күн тазаландым, эми менин сөзүм өтүмдү болот деп. Балага тарбия жуксун десек, өзүбүз тарбиялайбыз, бул өтө маанилүү нерсе. Азыр тойлордон пакет алып келип атабыз.
Ал тойду балким бандит кылып аткандыр, балким ур кылып аткандыр, балким коррупционер кылып аткандыр. Ошол дагы адал болбой калат. Балдардын кулук мүнөзүнө келечегин ошол да таасир этет. Баланын зээнин ошол таасир этет. Ошон үчүн анан көздү сактаганга үйрөтөлү. Бирөөнүн аялын караган өтө эле мындай чочмүрөнү карай берген жакшы нерсе эмес, ошол зээнди боштот экен. Кулакты туура пайдаланганды, тилди туура пайдаланганды, баланын көзүнчө ушакта бирөөнү жамандап атсаң ошол нерсе эсинде калат. Баланы көп ура бербеш керек. Мугалимдерге да урсага мен деле токмок жегенмин. Бир эмес эки жолу токмок жегенмин. Бир жолу аябай катуу токмок жеген мугалимим. Бирок айткан эмесмин атам менен апама. Айткан мен атам менен апама айтмак, эй келесо, кантип эле жөнлө урсун, сенден кетти деп айтмак. Азыр болсо эми ким жанагы Асан урду, кечээ эле катын албай жүрдү эле го. Эч ким тийбей жүрдү эле, азыр барып мурду талкалап келем деп жөнөп атасыздар, ошон үчүн проблема көбөйт. Ошон үчүн сиздерден суранарым балдарга жакшы тарбия берели. Биздин келечек ошолор, биздин оомат ошолор, биздин дөөлөт ошолор. Китепти көбүрөөк окуйлу. Куда кааласа биздин жаштар ойгонду, биздин апалар ойгонду, биздин эжелер ойгонду. Бул жерде эжекелерин окуп аткан жөнөкөй эмес, Капыр Мадамиевди энелер мектеби жөнөкөй эмес да, анткени аял өзгөрсө коом өзгөрөт экен. Аял моюн сыяктуу дейт да. Чайник негизгиби же пиалабы? Чынчыңда чайник негизги мындай чоң, ичинде чай бар. Бирок аял пиала дейт да, эркек канчалык кыйын болбосун пиалага баш ийип беретет мындай. Чындап эле акырын кечинде келгенде атасы деп туруп бир аз айтып койсо, чындап эле ошондой болуп калат да. А дегенде укпайсың. Үйдү алмаштыралы десе, казактын кудай айтып атпайбы, үйдү алмаштыралы десе дейт, укпай коесуң дейт. Анан 3-4 күндөн карасаң эле дейт, үйүң жакпай баштайт дейт. Бир жеринде бир проблема, бир жеринде бир проблема. Анан лифт жакпай калат дейт, ошентип отуруп эле анан кийин аялыңа келип айтасың дейт, башка жерден үй карайлычы деп. Ошон үчүн аял өзгөрсө коом өзгөргөн ошол. Манастай же болбосо Чеметейдей уулду каникедей апа төрөгөн, Сейтектей уулду айчүрөктөй апа төрөгөн. Ошон үчүн көбүрөөк китеп окуйлу. Апанын деңгээли балага өтөт. Балага жакшылык каласак, ийгилик каласак, оомат каласак, көбүрөөк китеп окуйлу. Анан күйөөлөргө да акырын акырын рекламалайлы китептерди. Жалаң эле үйдүн, жалаң эле кийимдин, жалаң эле байлыктын айгайын кыла бербей, китепке көндүрүп койсоңуздар, күйөө деген китеп менен да оңолот. Ошон үчүн оңолгон эл бололу, жоголгон эл болбойлу. Көңүлүбүз көтөрүлгөн эл бололу, тугубуз түшкөн эл болбойлу. Бирөөлөрдүн аркасынан жакшы сүйлөйлү. Жакшы сүйлөбөсөк жок дегенде жаман сүйлөбөйлү. Адамдарды бириктирели, жараштыралы. Жок дегенде ажыратпайлы, бөлбөйлү арасын. Ошон үчүн интернетти максат ачпаган өлкө бололу, улуулары кичүүсүн таптаган өлкө бололу, кичүүлөрү үмүттү актаган өлкө бололу, адеп менен ыйманды сактаган өлкө бололу, илим менен дүйнөнү каптаган өлкө бололу, улуулар дуугалы, баштаган ишин аягына чыгалы, дүнйөгө жакшы өрнөк суналы. Америкада акчабыз көп, Россиядай танкабыз көп, Япониядай роботубуз, Кытайдай заводубуз көп болбосо дагы, биз кыргызстандыктар какырбай, түкүрбөй, сөгүнбөй, кичипейл болуп, көбүрөөк китеп окуп, бирибизге көбүрөөк комплимент айтып, жылмайып, адебибизди жакшыртып, адептин, ыймандын, илимдин державасын куралы. Чоң рахмат. Анан дагы бир балдарга айтып жүрөм. Аягымды ар бириңизде дырдатам азыр. Кечээ балдарга айттым, ырдатам десем, ырдата албайсың. Ырдатам мен, сөз берем азыр дырдатам депчи. Бирок аягымды ар бириңизде дырдатам. Бирок бир маселе, бир түрктөрдүн иш чарасына барып калсам, түрклөр бозгурт кеби, биз карыш кыргыз дейт да. Түрклөр бозгурт. Анан менин урум бөрү, карыш кыр деген биз болуш керек эле деп бир ардандым. Андан мурда башка кардан жүргөмүн. Карасаң Корея Азиянын жолборсу. Сингапур Азиянын жолборсу. Малайзия, Таиланд бат өнүгүп кеткен өлкөлөр жолборсо секирип, аларды Азиянын жолборстар деп коет. Азиатский тигр билесиздер. Анан эмнеге Кыргызстан Азиянын жолборсу боло албайт деп ага бир арданчумун. Кийин кайра сүйүндүм. Биз карыш кыр эмеспиз. Биз жолборс эмеспиз. Биз ушуну ыр менен айтып берейинчи. Элибиздин улуу дастаны ачык болсун асманы. Оомат дөөлөт бакыттан мен элиме каалабаймын башканы. Түрктөр Азиянын карышкыры, Корея мен Сингапур Азиянын жолборсу, а Кыргызстан Азиянын арстаны. Апалар китеп окуй баштады. Ошого себеп болгонуңуздарга чоң рахмат. Мына вице-мер баштаган, биздин маданият бөлүмү баштаган, коомдук уюмдун өкүлдөрү турат. Көрдүңүздөрбү? 100 адамды ойготконго бир эле адам жетиштүү. Кыйкырып койсо баары ойгонот. Көрдүңүздөрбү? Караңгы караңгы деп айта бербей дейт. Үйдүн бурчуна бир шам жагып кой, өзү эле жарык болуп калат дейт.
Ошондой адамдар отурат. Азыр бүт эле арзарман айткандар көбөйүп барат эле, Кудайга шүгүр иштеген балдар. Бир адамдан бир китеп тууга тастар. Кыргызстан боюнча жайылып баратат. Бүт жаш балдар, ач калган, кеч калган. Мына студент балдар, ордондо бир туруп койлочу чөңөр тең. Үчөө тең студент балдар. Өзүбүздүн министрликтен машиналарды толтура, бирок мен ушулар менен келгим келди. Анткени балдардын тазалыгы, балдардын ыкласы тажиктин такрарын бер, өзбектин сабырын бер, кыргыздын ыкласын бер деп коёт го. Булардын ыкласы Кудайга сойдон куруп, тонтом куруп. Ушундайлар көбөйүп баратат, ошон үчүн мен дагы бир Азиянын арстанын улап бирөөдө айткым келет. Кере басып бойлорду, алыс ташта бойлорду, ишеним менен жүрөлү, анткени Азиянын арстаны ойгонду. Ар ким ар нерсе деп атат. Ушундай жигиттер, ушундай эжекелер, ушундай мугалимдер, устаттар Кыргызстандын камын жеп атат. Көрө албагандар бар, сыйлагандар бар, ар ким деңгээлине жараша кеп атат. Өзбекстан, Казакстан, Россия, Япония, Кытай, Америка жол бошоткула. Кыргызстан келатат. Кыргызстан келатат. Ошол келаткан муундун башында турган силерге чоң рахмат. Айлыктын аздыгына карабай, иштин оордугуна карабай, жакшы сөздүн аздыгына, дефицитине карабай, кыйналганга карабай, жаркылдап, жайнап, ошончо Кыргызстандын келечегин тарыялап атасыздар. Бул кесип эң улуу кесип, бул бизнес эң улуу бизнес. Ар бир шакиртиңиздердин ийгилиги силердин ийгилик. Ар бир шакиртиңиздердин жасаган жакшы иштери силердин жакшы иштериңиздер. Алардын таасири менен канча адам жакшы амалдарды кылса, ошолордун баарына шериктесиздер силер. Келечегиңиздер кең болсун, ыкпалыңыздар тогу тең болсун, жараткан оомат берсин, кыямат кайымга чейин укум тукумуңуздардын жолдосун көтөрсүн, сиздерге бекем ден соолук, дүйнөдөгү бардык жакшылыктарды каалайм. Чоң рахмат.